Простатит латын тилинен prostatitis. Проста — простата бези, итис — сезгенүү, эркектин простата ички жыныс безинин сезгениши. Бездин сезгенишине ар түрдүү микробдор, кургак учук таякчасы, вирус, микоплазмалар жана башкалар, жоон ичегенин заара түтүгүнүн, табарсыктын сезгениши, нымдуу жерге отуруп суукка урунуу да себеп болот. Простатиттин катуу кармаган жана өнөкөт түрү бар. Катуу кармаган түрү башталганда тез тез заара ушатат, бел куймулчак тушу ооруйт, без шишимик тартат, ооруп, дене ысып баштайт. Жыныс без шишип көп чыкса, бара бара заара ушатуу кыйындап, аз аздан чыгып, заарасы улам улам кыйналып, кээде шейшеп бекип да тутугат, чыйрыктырып, дене ысыйт, ал абалы начарлайт. Эгерде жыныс без ириңдеп кетсе, жогорудагы белгилер күчөп, түрдүү кабылдоолорго алып келет. Простата безинин ириңи табарсыкка же заара каналына жарылып, аларды да сезгендирет. Простатитте ириңдеп тутукса, табарсыкка операция жасалып, түтүк коюлат. Кээде оору кайталанып же өнөкөт түргө өтүшү мүмкүн. Өнөкөт түрүндө без чоңоет, катууланып, айрым жерлери дөмпөк тартып, бел, табарсык, чаткаяк, куймулчак, сырткы жыныс мүчөлөрүнө оору тарайт. Оорулуу бат чарчап, уйкусу качат же ишке жөндөмү начарлап, туталанып, урушчаак болуп кетет. Мына ушундай ооруларга же алдын алуу үчүн эркектердин ден соолугу үчүн арналган Атоми компаниясынын БАДы Сопальметто жардамга келет. Сопальметто капсуланын басымдуу бөлүгү Түндүк Америка штатында өсүүчү серенова карлик пальмасынын мөмө экстракттарынан турат. Серенова пальмасынын мөмөсү баалуу май кислоталардан жана сейрек кездешүүчү фитостеролдордон турат. Булар аденоманы чоңойтуучу гидротестостерон гормондорун бөлүнүп чыгышын азайтат. Сопальметтонун өзгөчө формуласы эркектердин ден соолугуна кам көрөт, жалпы эле ар кандай дарттардан кийинки же оор жумуштан кийинки алсызданган организмди чыңдайт. Сопальметтонун курамында кара малина, Д-сорбитол, ашкабак майы, жүзүм, антиоксиданттар, Э, С витаминдер, цинк жана көптөгөн мөмөлөрдүн үзүндүлөрү, курма бар. Окумуштуулар сопальметтодо продуктивный системаны тонизировать эткен стероид компоненттери бар экенин изилдеп, ачыкка чыгышкан. Ошол себептүү простатит бези чоңойгондорго, импотенция болгондорго сунушталат. Капсуланы дайыма колдонгон эркек жыныстык гормон тестостерону бөлүнүп, сперманын синтези жогорулаганын байкайт. Сопальметто организмди каротин май кислоталарга, эфир майларга, ферменттерге, фитостеролдорго байытат. Атоми Сопальметто нукура компоненттерден турат. Эркектерге арналган БАД болгону менен айымдардын ден соолугуна да кызматы чоң. Мисалы, киста, поликистоз учурунда сезгенүү ооруларга колдонсо болот. Бирок боюнда болуп калбоо үчүн сактанып, препараттарды колдонуп жүргөн учурда ичүүгө сунушталбайт. Себеби сактанып жатканына карабай, боюна бүтүп калышы толук мүмкүн. Сопальметтонун баасы 2650 сом, ичинде 90 штук, күнүнө бир штуктан ичилет.